Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, биздин Аалам Кабар каналыбыздын күйөрмандары жана катталуучулары, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Биз сиздерге, туугандар, кайрадан эле мына ушул Оштогу Жапалак унаа базарынан чоң салам айтабыз. Числонун 8 январь күнү, 2023 жыл. Бул чыгарылышта биз сиздерге жалаң мына ушул Гетис Колос, анан дагы Honda Jazz, Avento унааларын аралаштырып сиздерге тартып беребиз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, аралатып Спарктарды да тартабыз. Андыктан бул чыгарылышыбызды жакшы маанайда көрүп, бир лайк менен кирип кетсеңиздер, буюрса, сиздерге алда дагы чоң чоң кызматтарды кылабыз. Мына ушул Спарк боюнча маалыматты береличи. Ак түстү, туугандар. Биз ишибизди баштадык. Бул жерден чыгарылган жылы 2016 жылкы, баасы болсо 7600 доллар, 708 менен 78 99 99 деген номерлерге чаласыздар. Мынакей, дөңгөлөктөрүнө келсек, көрүп алыңыздар, жакшы, мына ушундай кыштан жакшы чыгат буюрса. Алдыга жылсак, жогоруда айткандай, Гетистерди дагы көрсөтөбүз сиздерге. Мынакей, маалымат кагазы толук, анан дагы баасы бар, ээси бар унааларды сиздерге көрсөтүшкө аракет кылайлы. Ака, Гетисти канча сурап атасыз? 480, а? Дөңгөлөктөрү мына ушундай жакшы, кышкы абалда. Чыгарылган жылына келсек, 2005 жылкы. Бул жерден номерлерин айтып коеюн, байланыш номери 0552 менен 45 77 12. Мынакей, мына ушундай. Бул жерден, ака, бунун пробеги канча, кайтпайт а булар, а? Жок, өзү любой машина кайтады, кайтмаган. Канча пробег, ака? 200дөн ашуу, а? Болду. Бул ошондо каяктан келип калган машина болот, ака? Белоруссия. Белоруссия, а? Белоруссия дейт. Болду, базарыңызды берсин, ака. Биз алдыга жылайлы. Гетс эки болуп калабы, ака? Канча сурап атасыз, мунун баасы канча экен? 620. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2008, Корейс, 55 менен 53 80 01 деген номерлерге чалып байланышып алсаңыздар болот. Дагы кенен маалыматты алып. Ичин көрсөтөлүчү. Ичи электропакет, монитор бар экен. Пробеги канча болуп калган, ака? Пробеги 120 канча? 120 ашып тур. Неге? Экинчи поколениясы, туугандар. Болду, базарыңыздарды берсин. Базар мына ушундай суу дегени. Жазды көрсөтөлүчү, жазды. Ооба, жазды канча сурап атасыз? 750? 750 миң сом. 750. Мына ошо экөө, а? Бир хозяин экөө, а? Туугандар, мына ушу эки жаз бир хозяин экен. Маалымат кагазын көрсөтөлү, чыгарылган жылы бул жаздыкы 2006 жылкы. Европейс, номерлерин көрсөтүп коеюн. 58 менен 80 40 70 деген номерлерге чалып алсаңыздар болот. Буягы суу экен. Машинанын ичи жагын көрсөтөлүчү. Коробка механика. О, суу, суу. Мынакей, туугандар. Ичин бир сыйра көрсөттүм. Астым суу болгонуна байланыштуу туура түшүнөсүздөр. О, пробеги канча мунун? 230 миң. 230 миң, а? 230 миң дейт. Мунун пробеги канча болуп калат? Болду, түшүндүм. 200дөн ашкан. Бул жаздыкы чыгарылган жылы, туугандар, 2006. Бул деле ошол бир номерде, туугандар, мынакей. Эки жаздын толук маалымат керек боло турган болсо, экөөнүн байланыш номери бир. Чалсаңыздар болот. Болду, ооба, базарыңызды берсин. Биз алдыга жылайлычы. Мына Авентаны көрөлүчү, Авентаны. Отличное состояние дейт. Чыгарылган жылы, элүү, бул жерден он алты, 2016. 57 менен 12, 13, 12. Авента дейм да, туугандар, Солярис, кечиресиздер. Көп болсо 10 жерге чейин жеткен болот. Бул Соляристин маалымат кагазы мына ушундай. Туура түшүнөсүздөр, мен алмаштырып алыпмын. Солярис. О, мына баклажан түстөгү жазды, көрөлүчү, баклажан. Машинанын маалымат кагазына келсек, бул жерден 2007 жылкы. Бул жерден автомат дейт, 701 менен 00 05 85 деген номер. Ассаламу алейкум. Канча сурап атасыз, ага? 750. 750, а? Автомат деди, а? Автоматпы? Жакшы. Пробеги канча, ака, бул? 180. 180, а? Болду. 180 миң пробег. Машина негизи лайк баса турган машина экен, туугандар. Алдыга жылабыз. Анан дагы айта кетчү нерсе, лассеттилерди дагы сиздерге көрсөтөбүз. Колосту аралатып өтүп кетели. Оптиманын баасы бар экен, Оптиманын. Kia Optima. Optima болчу беле? Ооба, Optima, Optima. Бул жерден чыгарылган жылы 2016 жылкы экен. Номерлерин айтып коеюн: 0556 менен 91 78 87 деген номерлерге чаласыздар. Кимден экен бул, билесиздерби? Оптиманын баасы жок экен. Эми болсо сиздерге колосторду дагы бир сыйра көрсөтөлү. Колос, колос. Суу, суу. Жогоруда айткандай, лассеттини да тартыш керек, туугандар. Мынакей, лассеттилердин жанында жүрөм. Мынау көк түстөгү лассетти. Лассетти. Маалымат кагазына барайлычы. Бул жерден чыгарылган жылы 2003. Мынакей, туугандар, көрүп алыңыздар жакшылап. Газ, бензини дагы бар экен. Байланыш номери 0555 менен 37 61 01 деген номерлерге чаласыздар. Катализатор бар экен. Кимден экен, ака, бул машина? Коробка механика, электропакет. Арт жагын көрүп алыңыздар. Машина негизи жакшы болду. Бул канча экенсиз, билбейсиздерби баасын? Канча сурап атасыз? 500 миң. 500 миң, а? Пробеги канча мунун? 200. 200 болду. 200 миң пробег. Ооба, газ бар экен. Газ родной. Катализаторлардан бери. А, роднойбу газ? Болду, катализатор бүт бардыгы бар экен. Колосту бир сыйра көрсөттүм. Лассеттин. Эми мына ушу колосторду көрсөтөйүнчү. Суу, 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 суу. Суу, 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 суу. Колостун ээси барлары тартайынчы мынакей. Мына ушу колосту тартайынчы. Ассаламу алейкум. Канча сурап атасыздар? 330. 330. Коробка механика, электропакет. Машинанын буюрса иши жок. Иши жок, а? Канча дедиңиз? Дагы бир сыйра айтып коеюн. 330, а? Маалымат кагазына келеличи. Чыгарылган жылы бул жерден 2003 жылкы. Номерлерин айтып коеюн: 59 менен 01 08 00 деген номер. Мегафон номери мына ушундай. Жакшы дейбиз. Биз алдыга жылайлы. Кайрадан эле дагы мына ушу Гетсти көрсөтөйүнчү. Баасы бар экен, туугандар. Чыгарылган жылы 2008 жылкы. Бул жерде номерлерин көрүп алыңыздар. 999 менен 19 01 31 деген номер. Баасы болсо 530 миң. 530 миң. Туугандар, кезектеги Honda Jazz унаасы. Титан дискалары менен. Сырткы көрүнүшүн көрдүңүздөр. Машинанын түсү мына ушундай көк түстө. Жаздын мен сиздерге азыр толук маалыматын беремин. Бир сыйра ичин көрсөтүп коеюн. Коробка механика. Бул жерден пробегин көрсөтөйүнчү. Азыр мен сиздерге толук билип берем ээсинен. Ака, пробеги канча? Машинанын иши барбы же жокпу? Европейс, а? Болду. Чыгарылган жылына келсек, 2003 жылкы. 1.4, номерлерин айтып коеюн: 57 менен 09 09 35, а? 35. Пробегин эми көрсөтөйүнбү? Машина жүрүп турат азыр, а? Пробеги канча? Мына басыш керекпи же? Өзүңүз көрсөтүңүзчү бир. Өзүңүз тартайын, кыжалат болбоң. Арт жагы мына ушундай. 280? Болду, 280 миң пробег. Канча сурап атасың? 620. 620 кеми бар, а? Аалам Кабар деген каналдан көрөсүз, ака. Ака, эмне чык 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 деп атат? А, болду. Болду, болду. Базарыңызды берсин, ака. Люк бар экен, а? Люгун көрсөтүп коеюн. Өзүңүз алып алың. Люк бар, туугандар. Чалабыз. Honda Jazz'ды сураган жандарга. Мына ушундай чыла, туугандар. Базар. Жүрүп турган Гетсти көрөлүчү, мына Караяны, Ласеттини. Чыгарылган жылы бул жерден 2005 экен. Номерлерин айтып коеюн: 52 менен 92 49 19. Бул жерден газ, бензин дейт. Сатылдыбы? Канча сурап атасыздар? 480. О, мынакей. Ичкинки салону мына ушундай, туугандар. Бул жерден пробегин көрсөтүп коеюн: 298 225. Машина жүрүп турат. Гидравлика. Коробка автомат. Арт жагын көрсөтүп коеюн. Монитор бар. Жакшы, жакшы. Бакылашабы? Канча болуп атат? Канча? 420? Жакшы, жакшы. 420 бербей атты, туугандар. Жакшы дейбиз. Эми биз алдыга жылайлы дагы, туугандар, дагы мына ушу универсал Ласеттини көрсөтөйүнчү сиздерге. Чыгарылган жылы 2011. Сиздерден ака? Канча сурап атасыз? 450 миң экен бул универсалдын баасы. Номерлерин айтып коеюн: 56 менен 555 304 деген номер. Чыгарылган жылы 2011. Отличное состояние. Мына ушундай. Көрдүңүздөр, туугандар. Кайсыны? Болду. Болду, болду. Канча сурап атасыз сиз? 450, 2003. Жок, жок, мындан да. Ha, bu яктыбы? 2008, э. Мынаны дейт, туугандар. 2000 канча дейсиз? 2008 экен, а? Коробка механика. Чыгарылган номерлерин айтып коеюн бул жерден. Байланыш номери 55 менен 95 11 14 деген номер. 16. Канча сурап атасыз? 450 деп атам, сен түшүрүп бересиң. 450 кеми бар да, а? Пробеги канча? Машина ачыкпы? Бир сыйра көрсөтүп коеюн. Электропакет, туугандар. Бул жагынан арт жагын көрсөтүп коелум эке. Машинанын ички салону жакшы буюрса. Болду, акелар, базарыңыздарды берсин, а? Биз алдыга жылайлы, туугандар. Колубуздан келишинче сиздерге көрсөттүк. Эми болсо бул чыгарылышыбызды мына ушинтип жыйынтыктайлыбы же тартайлыбы деген суроо да. Так, так. Дагы бир жаздарды көрсөтөйүнчү, жаздарды. Бул жаз кимден экен, ака? Сиздерденби? Канча сурап атасыз? 11 миң доллар. 11 миң, а? 11 миң. Пробеги канча, ака? Билбедим, шерийден. А, болду, болду, болду. Чыгарылган жылы 2008 дейт. Бул жерден 1.4, номерлерини айтып коеюн бир сыйра. 55 менен 56 менен экен. 15, 11, 59 деген номерлерге чаласыздар. Мага жакшы көрүнбөй калыптыр. Мынакей, туугандар. Номерлерин токтотуп алып көрсөңүздөр болот. Honda Jazz. Jazzды көрдүңүздөр. Мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайлы. Буюрса, сиздерге алдыда дагы кызматтарды кыла беребиз. Колдоодо болуп туруңуздар, туугандар. Мүмкүн болушунча бүт группаларга таратайлы. Албетте, биз кыргыз элибиз, ынтымактуу элбиз. Ар дайым ынтымактуу болойлу, колдоодо болойлу, группаларга таратайлы, кандай группалар болбосун. Сиздерден бир аз болсо дагы бизге чоң колдоо болгон болот. Андыктан группаларга таратабыз.